Эмне, Ташиевим хуево, нахуй. Мен Садыр тааныбайт экенмин Ташиевдичи, родной. Мен эң биринчи, нахуй, жана бандиттерден мурунчу, биздин негизи эң биринчи биздин бандиттерден мурун Таластан, бля, Манас чыккан. Мына Талас эң күчтүү болуп чыккан негизи Таласта. Эң биринчи Таластан Манас чыкты. А Манас чыгып, бля, ар жак бери жак болуп, бүт сапырып, кыргыз эли жок болмок эркекче Манас болбосочу, эркекче. Андан кийин эле, бля, биздин көлдөн эме чыкпады, Камчы Көлбаевчи, элестет на. Чыккан на, пиздец болдук на, туурабы на, пиздец движение. Сен Рысбек чыгып, бля, фотолорун, бля, коюп, пиздец болбоду үйлөрдүн, бля, жанагы чердагырачы. Мен, бля, депутат болушум керек, нахуй, мен лично, нахуй, деп. Ошондо аттыбы ичи күйүп, нахуй, тиги менттер атып салдыбы, бля, нахуй, депутат кылбаш керек, нахуй. Эме, короче, блядь, нахуй, бандиттерди депутат кылгысы келбейчи, бля, может, жүрөгү таза болчу, может, хуево анын, бля, ушул. Анан, бля, пиздец болуп, мына бизден чыгып, андан кийин Камчы Көлбаев чыкты, пиздец болду на. Негизи, бля, эң биринчи Таластан, бля, Манас чыкканда на, мына, бля, Манастын каны бар десе болот таластыктардачы, туурабы, э, жигиттер? Батукаев деген чыккан, кыргыздын канын сооруп, канын ичип, ушул боюнча кандай карайсың, брат? Азыр кайра келип могу Кыргызстанды басып алам десе, кандай карайсың, брат? Баса алабы же эмне кылат? Э, жок, Кыргызстанды баса албайт го дейм, родной. Кыргызстанды баса албайт. Мисалычы, родной, Кыргызстанды басам депчи, бля, жанагы ким баса албай койгон, билесиңби? Жана деп эме президент бар го берки, жана кимчи? Бакиевби? Бакиев, бля, канча деген кыргыздарды аткылап, блядь, Бакиев баса албай койгон эркекче биздин көтский движение көтпү, хуево эмне болчу на, ышыгып, бля, баса албай кой, Бакиев баса албай койгондон кийин эле элестете бер да на. Бир эле, мисалы, көлүктөрдө мен эле жалгыз эле, нахуй, 10 орусту, бля, валить этип коем да мен, мисалы, жалгыз эле. Мисалы, 10 орус үйгө келсечи, ошондон, бля, эме, орустар коркот экен көлдүктөрдөн, бля, элестет на. Анткени, досум, сенде Ташиевдин каны болуп атат, досум. Мисалы, бля, мындай айтканда, пиздец жиндик экенбиз да биз, 10 орус. Эй, бирок Ташиев байке аябай молодец экен, байкадыңбы, брат? Эй, чыныгы азыркы замандын баатыры деп эсептесе болот да Ташиевдичи, туурабы? Кимди дейсиң? Э, мен билбейм, блядь. Ташиев, Камчыбек Ташиевди, брат. Мен лично, бля, Садыр Жапаров лично, бля, мен колдойм да. Ташиевим хуево, нахуй. Мен Садыр тааныбайт экенмин Ташиевдичи, родной. Мен лично Садыр Жапаровду колдойм. Садыр Жапаров, мен Садыр Жапаровду, бля, уважать эткеним ошо, бля, пацан кезден бери эле ушу Садыр Жапаров президент болсо экен деп ойлочумун да. Кичинекей кезден бери эле ошо Садыр Жапаровду мактачумун да, болсо экен. Ал просто тиги мени көрбөй эле да, родной. Мисалы, блядь, азыр келип туруп, бля, ал асмандын башында отурган киши да. Азыр келип туруп, 3 мент келип туруп эле, бля, мени камап салса, ал мени көрбөйт да ана. Э, сизге бул карагер камалды, нахуй, тияк мыяк десе, ал көрбөйт да Садыр Жапаров. А мен мактап атканын билбейт да. Мисалычы, мен аны постоянно мактап жүргөнүмдү билбейт да. Мен черныймын да, черный үчүн менттер жакпайт да, ошону айтайын деп аткам, родной. Ошол эле, родной. Карагер сен дейт, коток жебечи. Мен черныймын да, ошон үчүн менттер жакпайт да, родной.